Саламатсыздарбы, достор! Сиздер менен биз ИНН киргизгенди үйрөнөбүз. Мынандай корзинага кирсеңиздер болот. Корзина терип, сиздер заказ кетирип атканыңыздарда, көбүнчө заказ кетиргенде артикул ага чейин киргизсе дагы, все равно сурап атат дешет. Ошону эмне кылабыз дегенде, мен мына жооп берейин. Мына, любой средствону аласыздар да, ну, как бы заказыңыздарды кетиресиздер и «Продолжить» басабыз. Адрес сурап атат да. Допустим, бир адрес кылабыз, айталы, бул адрес кылайлы. «Применить один раз». Так, эми биз эмне кылабыз? Мына, «Продолжить». «Продолжить» дегенде сиздерден эмнени сурайт? Необходимо ввести, да, вот документ иностранного. «Продолжить» басасыздар. Бул жерде ИНН терилген катталганда, бирок документ кошулган эмес. Ошон үчүн документ теребиз. Могул жерде мына ИННди копировать этебиз, «Добавить документти» басабыз, «Страна» деген жерге Кыргызстанды басабыз, «Документ» деген жерге ошол вставить этебиз. Так, ИНН киргизилди. И «Изменить фото». «Изменить фото». Эгерде даяр паспорт болсо, могул жерде «Сделать снимок» деп туруп же «Фото» дегенди басып туруп, сүрөткө тартып тиркесеңиз болот. А эгерде WhatsAppтан келсе, мына «Файлы» дегенди басабыз же «Галерея» деп чыгат и ошол жерде биз тиркейбиз. Азыр биздин акыркы эмебиз ушул болуш керек. Так, «Сохранитьти» басабыз. Мына, запись прошла успешно. Демек, сиздин эмеңиз тиркелди и ушуну менен эми заказ кетирсеңиз болот. Могул жерден корзинаны басасыз. Бул жакта бул эме болуп калды. Азыр туруңуздар, кайрадан кирели, кайрадан корзинага кирели. Иногда ушундай сбой болуп калат. Так, мына корзинаны басабыз, «Перейти в корзинуну» басабыз. Так, эми биз кетиребиз. Так, давайте мына жерде сразу акцияны түшүндүрүп кетейин. Азыр бизде акция болуп жатат. Бизде азыр 2000ден жогору кетирсе, вот скидка болот. Цена каталога 2000 деп турат. Цена каталога бизге 2500 керек, 2500 керек. Так, бул жерге мына 20ны кылайлы. Так, 20ны кылдык. Так, караңыздар, мына кичине азайтсак болот экен. Могул жерде 2600 болуп кетиптир, бир аз азайталы. Так, так, мына караңыздар, 2700 деп турат. Дагы бирөөнү азайтып коелу, минус дагы бирөөнү кылып коелу. Так, 2000, мына 2600 болуп турат. «Продолжить» басабыз и «Сформировать заказ». «Сформировать заказ» баскандан кийин, мына уже адрес чыкты. Могул жерде караңыздар, 2138ден стоимость доставки 85 и минус 1000 сом болуп, 1223 сом төлөйсүздөр. Азыр аябай сонун акция, пайдаланыңыздар. Кийинки ким көрсө видеону, ушул ИНН ушинтип тиркеп үйрөнүп алыңыздар. Дайыма тиркеп жүрө бериңиздер. Ушинтип сонун заказ кетирип, сонун продукция алып жүрө бериңиздер. Баарыңыздарга ийгиликтүү күн каалаймын.